16 жылы Атамбаев менен чагышып атканыбызда эле белгилүү болуп калган. Алектеп бир сылтоо таап бизди камасак деп мага, Алмамбетке, Аидага белизгейт деген ишти окуп отургузабыз деп калганда, анан ошондо мен трибунадан сөз сүйлөп ушу депутаттардын көзү көрүнүп турат да, эй Иса, чогулбадык белек, ай Чыныбай дос эмес белек, ай тигиндей мындай эмес белек, адилет бир сөзүңөрдү айтып коер бекесиңер деген ниетте биз сынбайлык, конституция сынбасын деп айтканы менен иш жүзүндө ай колдоп койгулайчы туугандар деп ушинтип сурап турдум да. Ютубтан көрсөңөр болот, бирөө да былк этпеди да, туура эмес болуп атат депчи. Эми арасында болду, көпчүлүгү былк этпеди.